Мына бүгүн Токторбай бай ак өргөсүн көтөрүп мына мынтип бир жакшынакай боз үй көтөрүп бир жакшынакай чоң тойдун алдында турабыз. Мына бул жерде кошуна колоң эл журт дегенден айланалы. Мына мынтип баарыңар тиги жакшылыкка чакырылып келип олтурасыңар. Ушул боз үйүбүз ушул көтөрүлгөн ак боз үй жакшынакай майлуу сүттүү болсун. Мына бул Токторбай байга, байдын байбичесине бир жакшынакай өзүнүн бир жакшынакай кызматын кылсын. Анан эми Кыргызстан ырым экен жакшынакай болтуруп кана апа өзүңүз кичине бир ушуну бир майлап бир ырымын жасап койбойсузбу? Эми айланайын эл журт ак өргөсү кут болсун, өздөрү өмүрлүү болсун. Ушул ак өргөгөдөн келин алып кыз берип небере чөбөрөлөрү көбөйсүн айланайындар. Айтканыңыз келсин, рахмат. Эми оозуңарды майлап айланайындар, келе койгула. Жакшылык болсун, майлы сүттүү жакшы болсун, үй болсун. Элге жакшынакай кызмат кылсын. Келе кой. Турган агарып көгөрсүн, майлы сүттүү болсун. Майлап ооба. Айтканы келсин. Жакшылык болсун. Айтканы келсин. Жаман көздөн, суук сөздөн сактасын деп арчылаш керек. Бисмиллахир рахманир рахим. Алас, алас. Ар бәледен қалас, түндігің биік болсын, түндігіңде нұр кетпесін айланайын. Алас, алас, ар бәледен қалас, суық сөзден сақтасын, суық жаман көзден сақтасын. Алас, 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 өрішің жайық болсын, ел ешіңдің алдынан ел кетпесін, мамыдан ат кетпесін айланайын. Үс кешіктүй болсын, алас, алас, алас. Өчүрүп кетпечи. Боз үйдүн сөөгүн тургузуу, түндүк көтөрүү жана боз үйдүн кийиз жабдыктары, жип шуулары тууралуу көрсөтүүбүздүн мурунку чыгарылыштарында айтып өткөнбүз. Бүгүнкү көрсөтүү боз үйдүн ички жасалгасы жана улуттук кийимдердин айрымдарына арналат. Биздин ата бабаларыбыздан калган сандык анда эле азыр ушул заманга ылайык момундай кылып жасап коюшкан. Мурда болсо бетин чегелеп күмүш менен түрдүү акак шурларды берметтерди чаптап кооздоп жасашкан. А болсо жууркан кыжымы тукабалардан баалуу кымбат товарлардан жасап жуурканды пайдаланып келгенбиз. Азыр деле пайдаланабыз да. Бул болсо элечек баш кийим. Аялдардын 60 жаш курактагы айымдар киет муну. Апаларыбыз биз деле ушундай элечек кийебиз. Бул түндүк элечек деп аталат. Мунун бул элечекке 25 метр материал кеткен да, чүпүрөк кеткен. Ошондо бул башка токтомдуу баягы бул аябай көп турмушта бул элечекти ар түрдүү нерсеге пайдаланышкан. Мисалы жанагы бала чака төрөлгөндө биздин элдерибиз ата бабаларыбыз көчүп жүргөн кесекте баланы ороп жанагы жамандык болгондо ушуну муну адамдарды тиги жайга узатканда пайдаланышкан. Ошон үчүн могунун оромо көп да, көп метр кеткен буга. Түндүк элечек деген себеби ар жыгымы могу төбөсүндө болот да, мунукучу жыгымы деп коет могуну. А могу ээк тарткыч, ээк тарткычы мунуку мындай кыскараак келет кичине. А түштүк элечектин орому жыгымы эки таткычы алардыкы башкача да. А муну деле момундай сайма менен колго могуну кайып сайып момундай кылып койгонбуз. А кээ бирөө болсо шөкөттөп күмүш шурларды седеп топчуларды жанагы кооз күмүштөн чегеленген чөгөрүлүп жүргөн топчуларды кадап кооздук үчүн кийишкен. Муну азыр деле аздектеп кийип жүрөбүз. Бул болсо тебетей. Муну суусардан жасайт. Тебетейди деле төрт талаа кылып момундай төбөсүн чыгарып шырып ичин иштеп ичине кебес салып момундай кылып шырып анан быягын суусар менен четин бекитип ичин иштеп анан муну деле ушул аталарыбыз 60 жаштан 50 жаштан жогорку жигиттер
40 жаштагы жигиттер деле кишкен тебетейдин түрү болот. Ал жаш өзгөчөлүгүнө жараша да, бул эми 60 жаштагы курактагы кишиге туура болот. А жаштарга болсо тебетейдин төбөсү жашыл, кызыл, жаш өзгөчөлүгүнө жараша тийишкен. Бул кементай, бул улуттук кийим болуп саналат да. Муну болсо козунун жүнүнөн уютуп жасайбыз. Аны жууп жакшынакай кылып, аябай жакшы бышырып алып, кадимки эле кийиз жасагандай жасап бакып уютуп жазылган кементай болот. Мунун ичин чырыйт. Бул кементайды кийгенде кышында жылуу болгон, жайкысын салкын болгонда, ошон үчүн биздин аталарыбыз ушуну кементайды ушу кезге чейин кийип, эчтеке калбай, бул унут да калбай, кайра заманга жараша ылайыкталып, жакшынакай болуп жазалып келе атат. Жеңи момундай кылып, кыргак кылып, баркыт менен жеңин кыйып коет момундай кылыпчы. Жакасын момундай ичин кара кылып, ичин сыртын кара кылып, ичин момундай кийизден кылып анан жасап коюшуп жасашканда, бул болсо илбирис ичик. Бул тиги бул ичиктин 60-70 жыл тарыхы бар ичик. Мунун ата бабаларыбыз, апа энелерибиз жасаган мурда жасалган ичиктер булар. Анан муну эми ушул баалуу мурас аталарыбыздан калган, булардын баары бай жеткис мурастар да байлыктар. Ошон үчүн эле биз буларды сактап келебиз. Бул каршыкыр ичик. Муну ошо менин апам, өзүмүн апам ус киши болгон, аябай Чолпон байкызы Токтобек апам, ошо кишинин колунан чыккан буюмдар мунун баары. Бул терин деле ашатып, жууп тазалап, кургатып муну ийлеш керек да. Эгер жакшы ийленбесе тери куурап калат. Анан муну аябай жакшы ийлеп, муну ийин келтирип, ашатып, жууп анан сакташ керек. Муну сактаганды да билиш керек да. Бул 70 жыл тарыхы бар ичик, могу ичиктердин баары ошондой. Бул болсо көрүп ичик саксактан жазылат, саңсаңдан. Муну козунун терисинен, күзгү козунун терисинен жасайт. Буга 6-7 козунун териси кетет, багалан косу деп коет да. Анан муну деле бул терилерде эле жогору жактагы терилерди муну деле ашатат, муну деле жууп тазалап, өңдөп, кырып, майын кетирип, келин алып дегендей анан жасап кайра момундай кылып тийип койгонбуз. Бул кышкысын жылуу болот, муну азыр деле пайдаланышат. Биз жакта суукта азыр деле кийишет. Бул болсо тон ышкын түпкө салып боеп жасашканда, жанагы тоодо ышкын түп деген болот, ышкындын түбүн казып анан кайнатат да. Аны казанга салып кайнатканда сары момундай сет болот, сары кызыл, могу шырдактыкындайчы өңү. Ошого салып боеп жасаган козунун эле көрпөсү бул эле. Көзгө козунун көрпөсү буга деле жууп, жанагыдай эле жууп тазалап, муну деле ийлегенбиз. Ошо күнү бүгүнкүдөй эле мындай куурабай эле жакшы ашаган үчүн өзүнүн сапатын жоготпойт, жылуулугун жоготпойт, сыны да ошо жакшынакай боюнча. Бул кийим кийип жүрүү, кийимди аздектеп кийүү бул өзүнчө өнөр да. А биздин апалар, ата энелерибиз, биздин ата бабаларыбыз ошол кийимди аздектеп ар нерсеге маани берип келишкен да. Анан эми бул төөнүн төө чепен деп чапан деп коет булучу, төө чепкен да. Муну төөнүн жүнүнөн жасайт. Биринчи төөнүн жүнүн ийрип алат, анан ичке кылып ийрет. Ийрип алып анан муну деле кадимкидей согот. Муну анан кайра момундай кылып чекесин кыйып кадимкидей эле жасаган. Бул деле жылуу болгон, кайра жайкысын салкында, муну жайында эле кие беришкен. Аксакалдар кийген. Аксакалдар кийген. Бул ушу сый кийим да, сый кийимдин катарына кирет. Анан мунун деле менин апам тиккен муну. Ошо киши, бул деле тиги 70 жыл тарыхы бар. Good.
түлкү, мындай эле ошол ашатып, ийлеп жакшына кагып сактап жүрөбүз. Ана муну бу деле аң тери да, баалуу тери. Баалуу тери катары пайдаланабыз да муну деле. Эми боз үйгө эле кооздук үчүн эле илип койгонбуз. Эми баягы аң терилер илгертеден эле бааланып, ата бабаларыбыз мисалы тетиги суусар тебетейди. Наркы бир аттын наркында келет да мисалы суусар тебетей. Анан ошо азы деле нарк ошондой. Анан муну мындай бүтүн кылып уюксо. Каш кулактын терси. Анан мындай эле ушинтип боз үйгө эле көрк катары илип коюп жүрөбүз. Бул болсо кашкыр. Муну күзүндө аткан кашкыр да. А жазкы болгондо жүнү түшүп уйпаланып калат, могу тыбыттуу болот беби? Ошо күзүндө аткан кашкыр бул. Мунда эле боз үйдүн көркүчүн. Күбө жебеш үчүн муну мен негизи биз жакта суук келет да, көп күбө деле болбойт, бирок жакшы сактабасаң күбө деле түшө берет. Анан мен муну сактаганда арчага ороп коем, эрменге ороп коем, жанагы ачуу чөптөргө ороп коем. Анан кыш кысым болсо аязга таштап коем. Булардын баарын сырткап чыгыпчы, аязда жата берет короонун ичинде. Анан кайра күн жылганда алып кирип коем. Анан ошон үчүн күбөдөн сактап калабыз да. Ошол ушундай тарыхлар, буюмдар булар. Кыргыздын боз үйүндөгү ырым жырымы күчтүү болгон, керегиге бутту артпаган, түндүктүн жибине артылбаган, босогону баспаган, түндүктү баканды аттабаган, отко суу куюп өчүрбөгөн, чөмүч менен итке аш куйбаган, тулганы сүттү теппеген, шамалды сөкпөгөн, дасторконду тетири салбаган, күйгөн отко түкүрбөгөн, жылдыз санабаган, эшикти тээп ачпаган, босогого туруп бой кербеген, үйдө ыскырбаган, үй айланып чуркабаган жана башкалар. Бул болсо айыт алпак. Муну өгүз айы деп койчу менин атам. Ошол илгери биз жакта бир аталарыбыз бар болчу, чоң аталарыбыз, айыш аталарыбыз. Ошо киши атып келип, анан апам ушуну ашаткан экен да. Аны мен андай мен төрөлө элек экен. Бул айыт алпак 65 жыл, 70 жылга чукулдады. Мындай эле тарых ошондой. Анан муну деле ошол баалуу мурас катары. Эми булар чындыгына баа жеткис мурастар да. Булар жок да азырчы. Анан мен ушуну сактап келем. Жерге салганга көрк үчүн жылуулук да берет. Анан биз аң терилерди аздектеп баалап, кадыр бактына жетип сактап келген үчүн ушундай болду окшойт. Бул жерде көпчүлүк баалуу улуумундардан калган окуттар. Бул айыт алпак ауруга чегишип отурган эмес, отургузган эмес да апаларыбыз. Төрөбөй калат деп койчу. Анан бул ыйык болот депчи. Анан ошо отурбайбызбы деле.
Бисмилла деп, оң бутуңар менен, оң бутуңар менен. Ана, келиңиздер. Бай бичелер, бай бичелер, келиңиздер, келиңиздер. Кан эмел журт, Кыргызстан салты боюнча мына эшиктен киргенде сол тарапка эркектер отуруш керек, оң тарапка аялдар отуруш керек. Төргө болсо аксакалдар, ак эле чектүү байбичелер отуруш керек да, анан өзлөрүнүн жаш өлчөмдөрү боюнча анан жашына жараша отурушат. Ал эми мынабы улага тарапка болсо жанагы кызмат кылган келиндер, жанагы жигиттер мына ошолор отуруш керек. Анда эмесе кана эми жалпы жайга отуруңуздар, эми жайланышалы, той баштайлы, эмесе кана эми орун алыңыздар. Эми салт боюнча боз үйгө даярдалган чачылааданыбыз дейли, кандай да иштер. Келиндерге айтабы, келин кыздар чачылаага даяр болсо алып келгиле, апаларга сынып, эл журтка сынып боз тийгиз керек. Алыңыздар. Алыңыздар, алыңыздар. Салкын гана жерге мойсар. Ак жол той болсун, айланыңдар. Өнүп өсүп, бала чакаңар менен үйдүн ичинде өнүп өсүп, өзүңөр менен өзүңөр көбөйгүлө. Жалаң тойго жакшылыкка тигилген ак өргө болсун, айланыңдар. Бу кыргыз боз үйү кыргыздын залкар архитектурасы деп коёт. Бир дагы мык колдонулбай, бир дагы ылайычы башка нерсе колдонулбай туруп курулат бул. Боз үй деген сөз өзү боз деген боз жерге тигилет, кургак жерге тигилет, дөңсө кыр жерге тигилет деген сөз. Ал эми жанагындай нөшөрлөгөн жамгырларда табияттын ар кандай нерселеси болгондо, эгерде аны мындай кыр жерге, дөңсө жерге тикпесе аны суу каптап кетет ичинен. Ал болбосо кара күнжүндөн жасалганда жабуулангандар, ана биз кара боз үй аппак болгон жүндөн жаса ак боз үй деп айтпайбыз да. Демек боз үй деген ал жанагы өңүн эмес, ошо кургак жерге тигилет деп. Ал эми үй деген сөз өзү байыркы түрк сөзүнөн алынып, биз жок отургондо чогул жыйна деген сөз деген мааниде берет. Мындайча айтканда боз жерге тигилет, анан чогултуп жыйна деген боз үй бир заматта чогултулуп жыйналып, бир заматта таңылып көчкөнгө ылайыктуу болгон. Тарыхчылар жакшы билет, андрон маданияты, чус маданияты деп коет. Ошол Сибирдеги андрон деген кыштакты касканда ошол жердеги жанагы боз үйдүн кээ бир бөлүктөрү, мисалы керегелеринин укуктарынан, андан сырткары жанагы шырдактын, ала кейистин ошол кыргыздын байыркы мүрзөлөрүн касканда ошол жерлерден табылгандыгы, билесиң, мынакей ушуга далил болот.